АКШ аскердик базасын Афганистандан чыгарып кетүү чечимин кабыл алгандан кийин базанын бир бөлүгүн Борбор Азияга жайгаштырууну көздөп жатканын айрым басылмалар жазып чыкты. New York Times басылмасынын 15 апрелдеги санына Американын расмий өкүлү тарабынан Казакстандын, Өзбекстандын жана Тажикстандын аймагына жайгаштыруу боюнча сүйлөшүүлөр жүрүп жатканын жазды. АКШнын мамлекеттик катчысы Энтони Блинке 22 апрелде Твиттерге Өзбекстан менен Казакстандын тышкы иштер министрлери менен сүйлөшкөнүн жазды. Бирок баарлашууда АКШнын аскер базалары же НАТО туурасында сөз болгонун ачыктаган эмес. Бул учурда айрым кыргыз саясатчылары АКШ Борбор Азиядагы бардык өлкөлөр менен сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп жатканын, анын ичинде Кыргызстан жок экенин жазып чыгышты. Ошондой эле учурдагы оор социалдык экономикалык абалды эске алып, аскер базанын келүүсү Борбор Азия өлкөлөрү үчүн эбегейси саясий инвестицияны, ошол эле учурда каржы жана тышкы саясат үчүн мүмкүнчүлүк түзүлөрүн белгилешкен.